Көп учурда адамдар өтө бир нерседен тажашы мүмкүн да. Эртең менен караса эле жан жаап аткан болот, эшик суук, ошол жумушун кылгысы келбей, мындай кандайдыр бир энергиясы азайгансып, тажагансып, ушинтип баштайт да. Бирок мындай акыбал бүт эле адамдарда болот. Бул жаратылыштан деле карасак болот да. Мына күз келет, кыш келет, анан кайра жаз келгенде баардыгы жаңылып, жашагысы келип, гүлдөп, ушундай болуп баштайт да. Адамда деле мындай настроениялар болот, ошону туура кабыл алыш керек. И ошондой абалга келгенде эмне үчүн Аллага ыраазымын, ошонун баарын өзүнө эскерте башташ керек да. Мына эртең менен ойгондум, бул өзү эле кандай керемет да. Ошо күн сайын миллионго жакын адам ойгонбой калат экен. Эмнеге дегенде, убакыты келет экен дагы, аркы дүйнөгө кетет экен. Бул бир. Экинчиден, и биздин өлкөбүздө азыр тынччылык, согуш болгон жок. Канча деген өлкөдө азыр согуш болуп атат. Моундай жылуу төшөктө ойгонбой, азыр бомбоубежищеде жаткан болушат, коркуп уктабай ошол жерде. Үчүнчүдөн, менин жаткан жерим бар, ичкен ысык чайым бар, жеген наным бар. Ушуну айтыш керек. Ушинтип отуруп, бүт баардыгын эскертип, өзүңө санай баштаганда деле прям миң ар кандай ыраазычылык айта турган бир себептерди табасыздар. Ким канчалык жашоосуна ыраазы болгон сайын, Алла Таала ошончо сиздерге берет. Эгерде и мындай, тигиндей деп эле наалый берсеңиздер, анда Алла Таала: «Мына ушуга да ыраазы болбой атасыңбы, анда муну да алып көрөйүн, кандай болот экен», — деп болгон нерсеңизди алып коет да. Ошон үчүн дайыма ыраазы болуп жүрүңүздөр, ошондо дайыма бакыт жана ийгилик болот. Эгерде сиздер 300дөн ашык уникалдуу кыргыз тилинде жазылган видео сабактарды көрөм десеңиздер, бизде жабык Телеграм канал бар. Бир айлык бир аз абонплатасын төлөп коюп, көрө берсеңиздер болот. Андан сырткары, 15 жылдын ичинде мен эксперименталдуу түрдө жекеме жеке элдер менен иштеп атып, илимий изилдөө, тажрыйбанын аркасынан 50 видео сабактан турган 5 айлык онлайн курс даярдагам. Ал 5 айлык онлайн курсту миңдеген адамдар окуп, жыйынтыкка жете алышты. Мына ошол 5 айлык онлайн курсту дагы менин кайтарым байланышым менен окусаңыздар, чоң ийгиликтерди жарата аласыздар. Бүт маалыматтарды ушул видеонун описаниясында шилтемелерди басып, менеджерлерден бүт маалыматтарды алсаңыздар болот. Жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар.